Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кандайсыздар, момун мусулман бир туугандар? Ыйман, амалдар, ден соолугуңуздар жакшыбы? Бисмилля, альхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Эки дүйнөнүн нуру болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламдары жана салаваттары болсун. Сахабаларына, үй бүлөсүнө рахмат, Аллахтын тынчтыгы жана рахматы болсун. Мен сиздер менен бүгүн бир нерсе маектешким келди деп. Намаз тууралуучу. Аллах Таала ар бир убадасын өзүнүн өкүмдөрүнүн артына камтып койгон экен да. Ошол өкүмдөрүнүн бири бул намаз. Мусулман менен мусулман эместин ортосун тосуп турган айырма бул намаз экен да, туугандар. Мусулман эместер деле жакшы иштерди кылат, ата эне багат, бала багат, сооп иштерди кылышат, көп жакшылыктарды кылат. Бирок мусулман деле ошону кылат. Анда эмне айырмасы бар мусулман менен мусулман эместин десе, мусулман эмес намаз окубайт экен, а мусулман намаз окуйт экен да, туугандар. Караңыздар. Ошол намаз тууралуучу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын убагында сахаба радиаллаху анхумдар намаз аркылуу алардын жашоосу оңолгон да. Караңыз. Эми кантип намаз адамдын жашоосун оңойт? Аллах субхана таала намаз аркылуу бизге жашоону үйрөтүп жатат да. Эртең менен эрте турганда караңыз, базар, окуу, иш баштала элек кезде Аллах Таала Аллаху акбар, Аллаху акбар деп чогултат. Аллах улуу, келгиле, Аллахка келгиле депчи. Hayya алас салах, hayya алал фалах, намазга келгиле, бактылуулукка келгиле деп Аллах субхана таала чогултат баардык адамдарды мечитке, аялдарды үйгө тургузуп койгон. Анан эки рекет намаз менен бизге жашоону үйрөтөт. Эртең менен эки рекет фарз окуйбуз. Кандай бул? Намазда турганда адам көзү менен эч кимге зыян бербейт, тили менен жакшы сөздөрдү сүйлөйт. Альхамдулиллахи роббил аламин, Аллахты мактайт, шүгүрлөр айтат. Ар-Рахманир Рахим, ал мээримдүү, ырайымдуу, Малики яумиддин, ал кыяматтын бардык нерсенин падышасы деп мактап, ушинтип жакшы сөз сүйлөйт, жакшы ойлорду ойлойт, анан жүрөгүндө ошону тастыктайт. Караңыздар, буту менен, колу менен эч кимге зыян бербейт. Эми Аллах Таала көрдүңөрбү кантип жашаш керек экен? Кечке чейин ушундай жашагыла дейт да. Караңыз, кечке чейин ушундай жашагыла деп таң атпай бизге жашоону үйрөтөт. Бир күндүк жашоону үйрөтөт. Эми адамбыз, инсанбыз, пендечилик кылабыз, напси бар, шайтан бар, унутуп калабыз. Дагы кичине туура эмес сүйлөп, туура эмес жактарды карап, жүрөктөн кичине таарыныч, жек көрүүчүлүк пайда болуп баштаганда түштө кайра Аллах Таала кайра чогултат. Токтогула, токтогула. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Hayya алас салах, hayya алас салах, hayya алал фалах, hayya алал фалах. Келгиле, келгиле кайра. Аллах улук, намазга келгиле, намазга кайра чогултат Аллах Таала, караңыз. Чогултуп түштө дагы үйрөтөт. Жана эки рекет эле, эми төрт рекет менен үйрөтөт да, караңыз. Төрт рекет фарз окуйбуз. Сүннөттөрдү кошпогондо. Ата сүннөт сөзсүз окулуш керек. Анан ошентип түштө дагы үйрөтөт дагы, анан кайра унутуп калганда түштөн кийин дагы үйрөтөт. Асырда ошентип Аллах Таала бир күндө 5 жолу бизге жашоону үйрөтөт. Эй, көзүңөр менен зыян бербегиле, сүйлөсөңөр жакшы сөздү сүйлөгүлө, Аллахты улуктап мактагыла, жакшы ойлогула, жакшы нерселерди уккула, колуңар менен, бутуңар менен бирөөгө зыян бербегиле, жүрөгүңөр менен бирөөнү жек көрбөгүлө. Намазда турганда эч кимди жек көрбөйсүң, Альхамдулиллахи роббил аламин, Аллахтын алдында мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын алдында турасың, Ияка набуду ва ияка настаин деп Аллах сага гана сыйынабыз, сенден гана сурайбыз деп Аллахтан үмүт кылып атабыз. Караңыз, ошондо Аллах Таала сураганын берем дейт экен да. Ушундай бир жакшы бир жашоону биз намаздан алып үйрөнүшүбүз керек экен да. Караңызчы, кимди намазы аны жаман иштен тоспосо, анын намазы намаз эмес дейт да. Караңыз, субханалла. Ошон үчүн, туугандар, намаз окуп жатканда ыхлас менен окуйлу. Караңыз, Аллах Таала ушундай бир жакшы намаз, ыхластуу, чырайлуу намаз окутканга Аллах Таала. Сиз менен бизге мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.